Üstümüzdeki yılın 9 ayında bajı tölümdörünün tüşüü planı 64,18 milyar som dep boljoldongon. Plandagı girişede bajı tölümdördön 50,14 milyar som, EAIP ölkölörünün tüşkön alım 14,14 milyar somdu tüzmök. Бирок iş yüzünde plandın 81,16% gana atkarılgan. Bul 11 milyar 915 milyon 500 somgo az karajat tüştü degende bildiret. Bajı kızmatının törögasının aytımında buğa yıldık plan kabıl alıngandan giyin mamlekettik kızmatta anın içinde bajı tarmağında iştebegen adamdardın jumuşka alınışı sebep. İkinci mesele Rusya Federasyonu'na bayağı sanksiyanın girişi köp ülkelerin Rusya'a olgan berilgen sanksiyası. Anan kiyim o Ukrayna Rusya ortosundagı askerdik kagılışı bul dagı köp çıgымдар kalıp keldi. Alardan doğusu bayağı da biz geçeyin, tolkunu biz geçeyin ciddi desek bolot biz elimiz. Bizden ardağı başka memleketlerge dağı özünün kesepetini tiyizip atat. İsabekov'tun aytımında bul körsötkүç ötkön yılın 9 ayı menen salıştırganda bajı tölümdörünün tüşüüsü 20,13 milyard somго көбүрөөк аткарылган. Ошондой эле бажы процесстерин жөнөкөйлөштүрүү жана соода жүгүртүүнү ыңгайлаштыруу максатында Кыргызстан, Өзбекстан менен ыкча маалымат алмашуу боюнча макулдашканын жакында түрк тилдүү мамлекеттер ортосунда макулдашууга кол коюуларын билдирди. Түркия, Азербайжан, Өзбекстан, Кыргызстан, Казакстан мамлекеттери Самарканда кол коюу болот. Бул деле ошол жагынан алып караганда, мисалы 2015 жылдан бери Кыргызстан менен Түркия ортосундагы соода экономикалык байланыш мамлекет деңгээлинде эмес, бажылык жана процесстерди жөнөкөйлөштүрүү шартында иш жылбай келип тур, ошону биз жандандырдык. Кудай бирсе жакында ошо кол коюу болот. Учурда мамлекеттик бажы кызматында санариптештирүү кызуу жүрүп жаткан кези. Буга Өзбекстан менен Кыргызстан ортосундагы достук өткөрмө пункту, электрондук өткөрмө пункту деген аталышта ачылганы мисал. Ага чейин өткөрмө пункттан өтүүгө 4 сааттан ашык убакыт керектелсе, эми санариптештирүү процессинин негизинде унаалар өткөрмө пункттан 1 саатка жетпеген убакытта өтүшүүдө. Достук, Эркештам, Кызылкыя жана Торугарт өткөрүү пункттарынын ар бирине өзүңүздөр көргөндөй 4-төн онлайн көзөмөл камералары орнотулган. Бул көзөмөл камера аркылуу өткөрмөдөгү кыймылды бажы кызматынын кырдаалдык борборунун кызматкерлери көзөмөлдөп турушат. Онлайн көзөмөлдө күнүнө канча автоуна кирип чыкканы автоматтык түрдө катталат. Санариптештирүүнүн алкагында кырдаалдык борбордун кызматкерлери 24 саат республикадагы өткөрмө пункттарды көзөмөлдөп, өзгөчө кырдаал жаралса тийиштүү жетекчиликке билдиришет. Мындан сырткары онлайн система аркылуу күнүнө борборду казынага канча каражат түшкөнүн көзөмөлдөшөт. Бир да катталбаган транспорт өтпөйт, бир да катталбаган товар өтпөйт. Бул 24 саат бою мониторинг жүргүзүлөт. Ар бир кызматкердин өзүнүн тийиштүү аткара турган жумушуна жараша бул системага колдонууга жол ачылган болчу. Андан тышкары биз деген бул системада башка мамлекеттер менен жана Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызматтар менен алмашуулардын жыйынтыктары чагылдырылат. Мисалы бажылык төлөмдөрдү чогултуудагы биздин бирден бир коюлган биз үчүн тапшырмалардын бири бул тийиштүү түрдө борбордук казынага түшкөн каражаттарды онлайн көрүү. Ал эми коңшу мамлекеттен импорттоло турган товар туурасында маалымат алгач бажы кызматынын текшерүүсүнө өтөт. Анда ишкерлердин тариздөөчү декларациялары салыштырылып, дал келбесе тийиштүү көзөмөл жүргүзүлөт. Белгилүү болгондой, Кыргызстан, Өзбекстан менен гана маалымат алмашууну ишке ашырган. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, New TV.